Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокаттын Жаңы Ноокат айыл аймагындагы Шалдырамага келдик, туугандар. Шалдырамадан бул чыгарылышта ушул таза дыйкандын үйүнөн бир келишкен кара кашка ат чыгарат экенбиз. Аттарды ушул Расул бир жакшы маалыматын берсин, анда биз сиздерге бир толук маалыматын жеткирели. Арзан темадагы ат издегендер көрсөңүздөр болот. Азыр сиздерге бир породасы тууралуу, баасы тууралуу толук маалыматын алайын, сурайын, туугандар. Анда баштадык. Расул, ассалому алейкум! Ассалому алейкум, аке, кандай? Ден соолук иштериң жакшы экен, тынчсыңбы? Канча ат чыгарабыз бул чыгарылышка? Чыгарылышта эки ат, аке. Эки ат чыгат, а? Эки ат. Эки ат чыгат экен. Анда алдыбызда турган ушул кара кашка тууралуу анда баштасак. Биринчи эле, укам, жашын айтчы. Аке, 5 жаш, 5ке толду уже. 5ке толду, мына 2023гө, а? 5ке толду, мына, туугандар. Бул ошондо кандай болуп калат эми, кайсыл жактан келген? Россиядан келген, аке. Россиядан келген ба? Өзүбүздө Энчи-Алтыда, ошол жакта акемдин фермеси бар да, аке. Жаныбар, бул урат окшойт, а, аттар да? Аттан жакшы урат. Уякта улак чалпып жүргөн ат, аке. Чабылып жүргөн ба? Тылла пололор чалпып жүргөн ат. Расул, бою канча чыгат мунун? Бою 1,60 плюс да, плюс минус, аке, плюс. 1,60тан жогору чыгат негизи, а? 1,60 гарантия, аке. Жаныбар кичине бир чымыны бар окшойт бунун, а? Ат зардасы күчтүү. Зардасы бар окшойт. Так, 1,60 плюс. Кара кашка, бир путу колун жакшылап көрсөтөйүн. Россиядан келгенде канча болду, Расул? Келген, аке, Россиядан. Канча болду келгенине? Күздө келген, аке. Күздө. Быйыл Эки кышта. улак чапылды бийик. Эки улакты көрдү. Туяктар өсүп, эме болуп калыптыр. Толу таза, эч бир жеринде мындай бир Таза. эшик жок, а? Жок. Аркаларын бир көрсөтөйүн. Жаныбар таза дыйкандын үйүндө турат деген, а, бул, а? Бул дыйкан, аке, өзүбүздүн эле ат. Жаныбар эми азыр жайдак экен, туугандар. Эми кандайдыр бир кырсык болуп түшүп калбасын. Ат негизи катуу ат окшойт негизи, Расул, а? Чуркашы ham yaxshi bo'lsa, chopidan ko'rsatib beradi. Эшек дагы бир илхамы келди эшектин дагычы. Эми баасын айтайлыбы? Баасын, аке, жеңил эле койдук. Чтобы odamlar ham foydalansin. Сурай турган. Aka, 3000 kami bor, aka, 3000 dollar. 3000 доллар кеми бар. Сомго болсо 260 миңдин тегереги болот. Айтылган баасын сөзсүз түрдө кем болот, Расул, а? Кем bor, aka. Кем болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Биринчи номер кетти анда, туугандар. Экинчи номердеги келишкен атты дагы көрсөтүүнү баштайлы. Экинчи номер дагы Россиядан келгенби? Ооба, Россиядан келген. Анакей. Анын үйүрү кандай экен мунун? Үйүрү билбейм, аке, точно. Мен үйүргө ручной бир бие койгонмун, аке, болду. Ошол боюнча. Мүнөзү кандай кармаганга, жоошту? Жоош, аке. Жоошпу? Көрсөтөм. Бир көрсөт мына. Алсам. Көрсөт. Расул өзү эми бир 1,90 чыкса керек. А, Расул? Жоош, а? Вообще жок. Карап неткенге. Болду, болду, болду. Болду. Биринчи номер кетти ана, туугандар. Экинчи номерде, туугандар, таза таңга көк келип калды, туугандар. Таңга көк жоон жолбусунан келген көкүрөктөө бир чоң ат экен. Азыр бул көк аттын сиздерге бир толук маалыматын жеткирели. Расул, анда экинчи ат тууралуу айта берели, а? Секе мүнөздөмөсүн бир жекеден айтайлы кан. Аттын биринчи эле жашын айтчы. Жаш, аке, бул дагы 5 жаш. А, бул дагы 5 жаш. Кочкор тумшук, мына караңыздар, туугандар. Кочкор тумшук. Породасы кандай болушу мүмкүн эми мунун? Породасы полтияж, аке, бунун. Полтияж. Орлов менен Будён смесь. Машалла. Мына, туугандар, бир жакындан көрсөтүп берейин ушул атты. Мына караңыздар. Көкүрөк. Такалары бир аз эскириптир, а? Эски такалар жок, аке. Эсебин эле. Куту колу тазабы? Таза. Эч бир жеринде ишик Жок. Во. Денсаулыгы жок, аке. Жок, а? Жок. Мындай түз бастырчы аркасын, бир көрөлү. Мындай бастыр, мындай бастыр. Мына жаш балага бир аз баш бербей атабы эми, а? Да, бул туруп калган, карайын, аке, сени. Мынакей, аркаларын караңыздар. Лагы жайын. Аркаларын караңыздар, туугандар. Басыктарын. Расул, бою канча чыгат көктүн? Бою 60ка жетип калат. 1,60 чыгабы? Гарантия 1,60. Машалла, цветин караңыздар. Бул кандай эми, улакка чабылганбы? Улакка чапылган, аке. Ушундай токтор экен. Жемди, аке, кокасы жетип урат. Тизгинде кирип барабы, а? Машалла. Сыны дагы жакшы экен. Жоон жолпулугу дагы жакшы. Узун субагайлыгы дагы өзүнүн мындай бир чоңдугуна, боюнун бийиктигине туура келет. Мүнөзү кандай, Расул? Кармаганга жоошпу? Жоош, аке, вообще жоош. Жаш балдар карайт, аке. Жаш балдар карайт. Азыр эми бул атты алып, уже бир 10-15 күндөн кийин аттарды суутуп же болбосо Иш керек, аке. минип башталат. Улакка даяргерлик башталат, туугандар. Ошого атты мындай алып, жеринен көрүп, соодалашсаңыздар болот. Ортодо бир келечекте алсаңыздар, бир аламан улактын аты болот, а, бул, а? Ha, оламан улак, оркан оты болот, аке. Мына олдиga мына кыла, lekin yig'inga yaraydi. Uloq bo'lsa, chopib ko'rish lozim jaylov. Чабып көрсүн деген, а? Сыны жакшы. Айгыры кандай эми мунун? Үйүрдө жүргөнбү? Кой элекпиз, аке. Кой элек. Баасын айтып чыккан, бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Баасыны энди канча койсок болот дейсиз? Мына бир маслахат берип алайынчы. Мындай жакын кылып айта бер, мага негизи канчалык жакшы айтсаң, анан тез тез сатылып турса. 5000 ками бар. 5000 кеми барбы? 5000 доллар кеми болот. Айтылган баасынан кеми болот экен, туугандар. Чоң бир мындай жоон жолпу, мойнунун жоондугун караңыздар. Чучук өтө тола окшойт, а? Анакей, үстүлөрүн дагы көрсөтөйүн. Мына, туугандар. Машалла, мына. 5000 доллар айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып көрөсүздөр. Анда, Расул, соодаң берсин. Бүгүнкү чыгарылышта ушул эки аттын маалыматын бердик. Бир кара кашка, бир теңге көк, туугандар. Теңгелери дагы мындай билинет экен кадимкидей. Сынды берип коюп тур Кудайым. Жакшы бир сынакка ат издегендер көрсөңүздөр болот. Кочкор тумшук, мынакей. Соодасын берсин. Расул, соодаң берсин экен. Кийинки чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, достор.